bat's knee with the ball at their feet. So the Mexican goals. 30 августта Норвегиянын борбору Осло шаарында өтүп жаткан көчө футболу боюнча кыз-келиндер арасында дүйнө биринчилигинин кезектеги беттештеринде Кыргызстандын кыз-келиндер командасы Египеттин курама тобуна туш келип, атаандаштарын 7-1 эсеп менен утушту. Бул тууралуу Норвегияда жашаган чемпионатта биздин кыз-келиндерди сүрөп, көрөрмандык кылып жаткан мекендешибиз Индира Мелиса социалдык тармактар аркылуу билдирди. Маалыматка ылайык, Египеттин командасынын дарбазасына Өмүрхан Токтогулова 3 гол, Аделя Даниярова 2 гол, ал эми Кенже Бүбү Рысбек кызы менен Каныкей Акылбек кызы бирден гол киргизишкен. Кыргызстандын спортчулары акыркы мезгилде жалаң жеңиштерге жетишип, кыргыз журтчулугунун сыймыгына айланышты. Норвегиянын борбору Осло шаарында 28 август күнү башталган көчө футболу боюнча дүйнөлүк чемпионат 5 сентябрга чейин уланат. Анда Кыргызстандын намысын коргоо үчүн 8 кыздан турган команда ийгиликтүү катышууда. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Атайын Next TV, күндүн темасы.